жаңырган жылдын 11-чи күнүндө жашап жатабыз. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, бүгүнкү ракурс уктуруусунун студиядагы коногу чечендик өнөрүн таанытуучулардын бири, БН тренинг борборунун негиздөөчүсү психолог Бурулкан Нуракова. БН тренинг борбору келечекке максат коюу жана ага жете билүүнүн алгоритми боюнча бүгүн 2017 жылдын 11 январ күнү жаңы ыкмада өзгөчө тренинг өткөргөнү турат. Биз дагы Манас радиосунун угармандары менен жаңырган жылга максат кое билүүнү жана ага жетүүнүн сырларын үйрөнөлү деген ниетте бул жааттагы адис устат десем болот Бурулкан Нуракованы студияга баарлашууга чакырганбыз. Студиябызга куш келипсиз, саламатсызбы? Саламатчылык. Кадырман радио угармандар, андыктан бүгүн сиздер дагы жаңырган 2017 жылга туура алдыга максат кое билүү жана ошол максаттарга жетүүнүн сырларын бөлүшөм, эгер кызыктырган суроо бар деп чечсеңиз, анда бүгүнкү студиянын коногу психолог, чечен өнөрүн таанытуучунун бири Бурулкан Нуракова суроо узатсаңыздар болот. Биздин WhatsApp аркылуу суроо узаткан радио угармандарыбыз болсо, анда биз жолдоого даярбыз. Андыктан 0553-00-102-9 санчаларын терип WhatsApp аркылуу кызыктырган суроолоруңуздар болсо жөнөтсөңүздөр, биз кубанычта болобуз. Да бир ирет саламатсызбы? Жаңырган 2017 жыл жакшы жылдардан болсун. Биз албетте кубанычтабыз. Студияга куш келипсиз. Бурулкан, анда биз маегибиздин башында сиз негиздеген тренинг борбор тууралуу Манас радиосунун угармандарын кабардар кылып кетели алгач. Анан негизи эле качан түзүлгөн, эмне максатта түзүлдү? Ушул тууралуу азын-оолак айтып өтсөңүз анда. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу радио угармандар. Кутман күнүңүздөр менен, сиздер менен аба толкуну аркылуу саламдашып отурганыма абдан кубанычтамын. Жаңырган жыл жакшылыктын, жаңылануунун, ийгиликтин жылдарынан болсун. Баарыңыздарга өзгөрүүнү жана өнүгүүнү каалаймын. БН тренинг борбору бул деген акыркы 1.5 жылдан бери аябай ишмердүүлүгүн күчөтүп иштеп келе жатат. БН тренинг борбору азыркы учурда 10 багыт боюнча иштеп келе жатат. Бул биринчи багыт оратордук өнөр, бул чечендик чеберчилик деп койсок болот. Андан кийин харизма жана чечендик чеберчилик, лидерлик сапатты өнүктүрүү, шыктандыруу, мындан сырткары дагы психология, тренинг тренерлер үчүн деген дагы ушул 10 багыт боюнча иштеп келе жатабыз. Абдан жакшы экен. Биз бүгүн студияга бекеринен сизди мейман катары, конок катары чакырган жокпуз. Биздин угармандарыбыз болгон Манас радиосунун угармандарына дагы ушул жаңырган 2017 жыл жакшы, мыкты ийгиликтерди алып келсин. Сиздей болгон баягы чечендик өнөрдү алдыга максат коюуну, кандай туура багыттоону үйрөтүү максатында сизди чакырганбыз. Бүгүнкү тренинг дагы ушу быйылкы жылга үндөшкөн. Биз Манас радиосунун угармандары менен бирге бүгүн өткөрүлүүчү ушу тренингдин өзгөчөлүгү эмнеде? Анан ушу алдыга максатты кандай тартипте койсок ошолор ийгиликтүү ишке ашат? Ушул жаатта анда өзүңүздүн сырларыңыз менен бөлүшүп өтүңүз. Рахмат. Бүгүнкү өткөрүлө турган тренинг бул деген кечки саат 18:00 башталат. Бул тренингде мен деген уран, өзгөрүүнү жана өнүгүүнү өзүбүздөн баштайбыз деп ушул жаңырган жылдан баштап ушул өзгөрүүгө кадам таштайлы деген ниетте баштап отурабыз. Бул тренингдин өзгөчөлүгү мурунку жылдарга салыштырмалуу бир өзгөчөлүк менен башталып турат. Мындай биринчиден биз деген эл астына чыкканда эле шар чыгып сүйлөбөстөн ыңгайлуу чектен чыгып андан кийин коркунучтан кутулуп андан кийин гана көпчүлүктүн астына чыгуунун биз деген ыкмаларын үйрөтөбүз мында. Бул тренинг эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Бул тренинг биринчи кезекте ыңгайлуу чектен чыгып зона комфорта деп коебуз. Андан кийин ийгиликке жетүүнүн алгоритмин камтыган өзгөчө бир программалар менен өзүнө баягы көпчүлүктү көңүлүн буруп турат. Андан сырткары бул тренингдин өзгөчөлүгү көнүгүүлөр көп камтылган, эффективдүү көнүгүүлөр менен камтылган да. Тренингдин форматы 20%
теория 80% практика. Ошол тренингтин катышуучулары ошол эле учурда алган билимдерин практика жүзүндө кайталаганга шарттар түзүлөт. Ал жерде мүмкүнчүлүктөр бар. Абдан жакшы экен. Белгилей кетели, чындыгында эле урматтуу Манас радиосунун агармандары, да бир ирет эсиңиздерге салайын, бүгүн студияда конокто жаңылганыбыз, бул тажрыйбабыз, ал эми аракетибиз, ийгилигибиз деген урандын автору десем болот. Психолог, тренинг Бурулкан Нуракова. Бурулкан, айтсаңыз, көбүнесе ушул кыргыз тилинде тренинг өтүү ордо калабыз Бишкек шаарында, ошол эле учурда республикалык масштабта бүгүнкү күндө жетиштүүбү сиз адис катары белгилеп өтсөңүз? Акыркы айларда бул чечендик өнөр или менен кызыккандардын саны өсүп отурат, айрыкча жаштар арасында. Мындан сырткары саясатчылардын арасында дагы кызыгуулар көп. Жаштар, студенттер, баягы өнүгүүнү, өз үстүнөн иштөөнү каалагандардын саны ар күн эле болуп атат да. Бул мени аябай кубандырат. Алар келген сайын мен аларга дем күч берип турам. Себеби дегенде тренингке катышкандар өзү жөнөкөй адамдар катышпайт да. Баягы изденүүнү каалаган адамдар бул жөнөкөй адамдар эмес. Анан кардарлар жакшы эле, Кудайга шүгүр десек болот, жакшы эле болуп атат. Андан сырткары биз деген ай сайын бул программаларыбызды жаңылатып турабыз. Себеби дегенде чечендик өнөр илими бул деген практиканы талап кылган илим. Мисалы үчүн чач тарач, аш боосуч сыяктуу эле чечендик өнөр илими дагы бул практиканы талап кылат. Эгерде практика болбосо, анда биздин ошол тренингден алган билимибиз текке кетет. Анан практика жүзүндө биз деген көнүгүүлөрдү жасатабыз. Мындан сырткары атайын аудиторияларга алып барып ошол жерден сүйлөтөбүз деген сыяктуу. Аларга практика чогултканга биз деген аракет жасап беребиз. Андай ал эми жана сөзүңүздү айтыңыз, өзгөрүү бул деген баягы биздин аракетибиз. Практика катарында колдонуп атпайбызбы биз деген аракетибиз, ал эми ошол жасап жаткан аракетибиз биздин ийгилигибиз депчи. Биз деген бул чечендик өнөр илиминде сүйлөгөндөн качпашыбыз керек эч убакта. Эки адамдын башы бириккен жерде деле өзүбүздүн ой пикирибизди айтып сүйлөгөнгө аракет жасашыбыз керек. Кайсыл убакта биз деген жакшы ээн эркин сүйлөй алабыз. Биздин өзүбүзгө мындай самооценка деп коебуз, өзүбүзгө баа берүүнү жогорулатканда гана биз деген аябай мындай эл асына чыкканда коркпой, тартынбай, уялбай, жүрөксүнбөй, жашынакай бир ишенимдүү сүйлөй алабыз да. Ошондуктан менин тренингимдин форматында көрсөтүлгөндөй мында практика көбүрөөк. Мындан сырткары биринчи коркунучтан, баягы ыңгайлуу чектен чыгып туруп, андан кийин ары көздөй биз деген кетебиз. Абдан жакшы экен. Айтмакчы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, эгерде сизди кызыктырган суроолор бар болсо, WhatsApp аркылуу 0553-00-1029 номерине суроолоруңуздарды жолдосоңуздар болот. Урматтуу Бурулкан, айтсаңыз, чечендик өнөр боюнча кыргыз элинин мурдатан эле билими болгондо, туурабы? Сиз да кошулат болушуңуз керек. Ушул салттык өнөрдү азыркы заманбап ыкмалар менен айкалыштырып берүүдө кандай бир жаңычылдыктар орун алууда сиздин иш практикаңызда? Көпчүлүк айтышат да, чечендик өнөр көпчүлүгү мисалы үчүн ар кандай түшүнүшөт да. Бул чечен деген тубаса талант, бул деген ар жагынан Кудай берилген талант, кантип эле биз чеченди даярдаса болот деген сыяктуу өздөрүнүн көз караштарын билдирет да. Мен ушул чечендик өнөр илими менен алектенип жүргөн ушул тажрыйбалуу тренер катары мен айтар элем, адамды оратор кылып, чечен кылып даярдаса болот. Баарыбыз эле кичинекей кезибизде баары чечен болуп, оратор болуп төрөлөбүз. Бирок баягы турмуш, жашоо дегендей өзүбүзгө өзү баа берүү төмөн, анан кыйынчылык дегендей кемсинтүү, урушуу сыяктуу сөздөрдү угуп олтуруп, кийин жаш өткөн сайын ошол калыптанат дагы баягы коркунуч, анан кийин эл астына чыгып биз деген сүйлөй албай калабыз да. А кичинекейибизде өзүңүздөр деле мындай элестетип көрсөңүздөр, баарыбыз деле бала бакчаларда эле ырдап, өз ойлорубузду айтып ачык айрып болгонбуз. Кийин барып эле ушул баягы өзүбүзгө өзү баа берүүнүн төмөндөгүнөн биз деген токтолуп калабыз да. Аны деген
Азыр мына жаңы программалар менен мен иштешип жатам. Өзүбүздүн биздин менталитетибизге ылайыкташтырып, ара тырды кылып, чечен кылып даярдасак сөзсүз түрдө болот. Мисалы үчүн менин өзүм деле иш тажрыйбам айта турган болсом, жакшы оратор болуп чыккан инсандар дагы бар. Инсандар дагы бар. Андан сырткары бул чечендик өнөр илими жана дагы башында айттым ашпозчу чаштыраштай эле практиканы талап кылган илим да. Аябай практика керек. Андан кийин азыр баягы заманга жараша дагы бул өзгөрүлүп атат да, заманга жараша. Мисалы үчүн Советтер Союзундагы биз деген ыкманы азыр колдоно турган болсок, адамдардын көңүлүн өзүбүзгө бура албайбыз, тарта албайбыз. Ал учурда мисалы үчүн кагаз карап биз деген сүйлөчүк, зрительный контакт деп коет, көз караш аркылуу байланыш жок болчу. Мындан сырткары жестикуляция деп коебуз. Баягы жаңсоо, колубузду иштетүү да жок болчу да. Эркин баарлашуу, сүйлөшүү, тамаша айтуу дегендер жок болчу да мурун. Мурун калыпка салгандай эле кагазды карап, адамдардын көзүн карабай эле бир доклад жасагандай эле сүйлөп-сүйлөп чыгып кетчик. Азыр талап андай эмес. Эгерде ушинтип чыга турган болсок, биз деген жаңылыштык болуп калат. Чыкпашыбыз керек. Азыр деген бизде биринчиден көз караш аркылуу байланыш болуш керек. Колубуз эркин болуш керек, жестикуляция дейбиз, кыймыл аракет болуш керек. Мындан сырткары ары бир жерде эле катып турбай басышыбыз керек. Үнүбүз менен да иштешибиз керек. Үнүбүз дагы монотонно бир ыргакта болбош керек да, үнүбүз менен да ойношубуз керек. Бирде ылды, бирде өйдө дегендей үнүбүз менен дагы иштешип, анан баягы маалыматтарды биз жеткирип берип турушубуз керек. Кийген кийимибиз, баскан турганыбыз азыр мындай да техника өнүгүп атат. Адамдын аң сезими өнүп атат. Ошонун сыңарындай эле биз дагы чечендик өнөр ийлими дагы өнү өзгөрүлүш керек, өзгөрүлүп турат да. Адамдын ой жүгүртүүсүнө, аң сезимине жараша бул илим дагы өзгөрүп туруш керек. Антпесе биз деген маалыматтарды элдерге жакшы мындай жеткиликтүү жеткирип бере албайбыз. Туура айтасыз, мен да сиздин айткан сөздөрүңүзгө кошулам. Бүгүнкү күндө ушу чечендик чеберчиликке кимдер муктаж болууда? Кардарлар ким болуп атат? Ошол эле саясатчылар эле чечендик чеберчиликти арттырам деп жатабы, же сиз айткандай ошол эле чаштарач да, ашпозчу да келип атабы? Ошол эле учурда аялдардын саны көппү, же болбосо эркектердин саны көппү? Ушу кызыктар болгон тарап. Так, эркектердин саны көбүрөөк деп мен айтар элем чындыгында. Эркектердин кызыгуусу көп. Мындан сырткары бул жерге баягы жаш өзгөчөлүгүнө чектөө киргизилбейт биздин борборду. Ошондой эле кызматына дагы, жумушуна дагы. Бала бакчанын тарбиячылары деле окуп жатышат, студенттер деле окушат деген сыяктуу. Ким мисалы үчүн өзүн-өзүнүн иштөөнү каалагандар бар эле келип окуп атышат. Саясатчылар деле, ошолор деле келип атат да. Андан жакшы экен, жогоруда айттыңыз ушул 10 багыт боюнча иштеп жатат депчи. Анан ошол багыттардын эң ар бири тең эле өтө маанилүү деп эсептеп жатасыз. Ошондо дагы бүгүнкү радио угармандарга кененирээк түшүндүрүп берчү багыт кайсы болуп жатат? Дагы бир ирет токтолуп өтөлү, анда баягы кооптонбой, коркунучсуз өзүңдүн баягы ыңгайсыздыкты жеңе билүү, сүйлөшүүдөгү бир киши менен сүйлөшүп атасыңбы, же кенен аудиторияга ушул багытта өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен бөлүшүп өтөсүзбү? Анда сөз сизде. Биринчи мен сөздү эмнеден баштар элем? Бул чечендик өнөрүнө менден алектенип калганын себеби дегенде, мурун өзүм эл астына чыкканда коркчумун, уялчумун. Өзүм баягы 12 жыл, 15 жылга чейин баягы эл астын телекомпанияда тажрыйбам болгону менен, бирок деген көпчүлүктүн астына чыкканда кадимкидей калтырап, жүрөгүм башкача согуп, өзүмдү жоготуп мындай сүйлөй алчу эмесмин да. Сүрдөпү? Андан кийин сүр дагы болчу да, аябай элечи. Анан өзүм менен иштешип олтуруп, жок, мындай көрүнүш болбойт. Себеби дегенде, эгерде коркуп, уялып, тартынып өз оюңду айта албай жүрсөң, көптөгөн ийгиликтерден калып кетет экенсиң. Көптөгөн ийгиликтерден калып, анан четтеп калып калат экенсиң да. Анан баягы адам, менин уран сөзүм бар, адам өз үстүнөн иштеген күндөн баштап ийгиликтин даамын тата баштайт деген сөзгө мен дагы бир ирет дагы ынанам да. Себеби дегенде, мен өз үстүмөн иштей баштаган күндөн тартып мен ийгиликтин даамын тарта баштадым. Мен муну практика жүзүндө мындай көрдүм да.
ага чейин аябай кыйналып жүргөнмүн. Эмне үчүн жолум ачылбай атат? Балким бирөө жолум байлап койдубу дегендей көз ачка чуркап жүргөн убактарым деле болгон. Көрсө адамдын өзүнөн экен, ар жагынан экен. Биринчи кезекте биз деген өзүбүздүн ой жүгүртүүбүздү өзгөртүшүбүз керек экен. Андан сырт, андан кийин баягы өз үстүбүздөн иштей башташыбыз керек экен да. Кемчиликтерибизди өзүбүз анализдеп, электен өткөрүп, анын үстүнөн иштесек жакшы эле баягы жыйынтык чыгат, жыйынтык чыгат экен. Андан кийин азыркы учурда БН тренинг борборунда оратордук өнөргө, чечендик өнөргө кызыккандардын саны өтө көп. Өтө көп. Себеби дегенде биз деген биринчи сүйлөгөндү, отурган турганды, басканды үйрөнбөйүнчө лидер боло албайбыз. Биз деген биринчи ушундай сапаттарга ээ болмоюнча адамды ишендире албайбыз, ынандыра албайбыз. Ошондуктан азыркы учурда ушул чечендик өнөр оратордук искусствого кардарлардын саны жакшы эле салы. Андан дагы сиз бир суроо берип өттүңүз. Мында биз деген тренингдин жүрүшүндө эл астында чыккандагы коркунучту кантип жоюунун ыкмаларын үйрөткөнбүз, аракет жасайбыз. Негизги басым ошого коем. Себеби мен башыман ушуну өткөн да, өзүмдүн тажрыйбамдан, анын сырткары биз деген Москва шаарына барып дагы билимибизди бекемдеп келип жатабыз. Баягы белгилүү, күчтүү тренерлерден ошолордон алган билимибизди дагы аралаштырып, анан автордук программаларды кошуп, жакшы бир программаларды иштеп чыгабыз дагы, анан элге тартуулап жатабыз. Азыр ушул биринчи менен ошо 2017 жылды жаңырган жылдан баштап мен зона комфорта деп коебуз, ыңгайлуу чектен чыгуунун алгоритми боюнча элдерге аябай бир жакшы билим бергенге аракет жасап жатам да. Себеби дегенде биз деген ушул ыңгайлуу чектен чыкмайынча өспөйбүз, өнбөйбүз. Ыңгайлуу чекке кимдер кирет? Мисалы үчүн ыңгайлуу чекке адам, ой жүгүртүүбүз, аракетибиз дегенде буюмдарыбыз, ушулардын бүт баары ыңгайлуу чекке кирет. Биз деген ал буюмдарга, адамдарга көнүп алсак, көпчүлүк ойлошот да, ой мен сүйлөгөндү билемин, мен сүйлөй аламын деп. Себеби дегенде алар ыңгайлуу чектеги адамдарга сүйлөп жүрүп эле ушундай ойлорун билдирип атышат да. Ошондуктан андан чыкмайынча биз ийгиликке жете албайбыз. Биз деген ал чектен кандай чыгыш керек? Мен дагы азыр ушул эфирдин жүрүшүндө айтып өтөйүн. Биринчиден акырындык менен чыгышыбыз керек. Мисалы үчүн бир эле учурда 5000 адамдын алдына чыгып сүйлөбөй, акырындык менен биринчи, 1-2, андан кийин 10-20 деп туруп, андан кийин акырындык менен биз деген сүйлөгөндү үйрөнүшүбүз керек. Анан ар бир жасаган ишибиз үчүн өзүбүздү мактап турушубуз керек. Башка бирөөдөн мактоо күтпөңүздөр. Өзүбүздү өзүбүз макташыбыз керек, көтөрүшүбүз керек, дем беришибиз керек. Андан кийин үчүнчүсү биздин алдыга койгон максатыбыз болуш керек. Максат болуш керек. Төртүнчү, ошол ар бир жасаган жумуштарыбыз үчүн мактоо айтып, анан белек тартуулап турушубуз керек. Белекти кандай тартуулайт? Мисалы үчүн мен деген аябай бир татаал тренингдер болот да, ошол тренингдерди өткөргөндөн кийин өзүмө белек тартуулаймын. Мисалы үчүн ар ким өзүн ар кандай белек тартуулайт. Мисалы үчүн бирөө таттуу менен чай ичкенди жакшы көрөт, бирөө бир даамдуу тамак жегенди жакшы көрөт, бирөө жагы кийим кийгенди жакшы көрөт деген сыяктуу ушундай ыкмалар менен мен өзүм өзүм дем күч берип, мындан аркы ишиме дагы да ишимдин жагы дагы жакшырышы үчүн ушундай мен ыкмалар менен иштешемин. Мен окуучулардын баарына ушул ыкманы жасаңыздар деп айтар элем. Ар бир нерседен акырындык менен чыгышыбыз керек. Абдан жакшы сунуш экен. Биздин угармандар дагы кабыл алат болуш керек. Нурайым деген угарманыбыз жазып атат. Ушул бүгүнкү күндө Бурулкан эже кайсыл тренерлерди мыкты деп атай алат дейт. Балким эл аралык аренада жүзү көрүнгөндөрдү айтасызбы? Кыргызстанда кимдер бар ушул мыкты тренингдер ораторлук өнөр боюнча дейт? Ораторлук өнөр боюнча Кыргызстандагын айта турган болсок, мисалы үчүн азыркы учурда Талант Эгембердиев бул орус тилдүү тренер, бул дагы аябай мыкты тренерлердин катарын толуктайт десем жаңылыштык болбос. Бул агайдын методикасы дагы берген тренингдер дагы бир өзгөчө бир мааниге ээ да. Ушул мен агайды айтар элем. Мындан сырткары менин устатым деп Россиядагы белгилүү тренерлер Радислав Ганчук
Ислам Тапас менен Искак Пинтасеевичти айтар элем. Ал устаттар менен мен онлайн режимде, мындан сырткары өзүм ошол жака барып, билим алып, өркүндөтүп, өстүрүп, биргеликте иштешип келе жатабыз. Алардын жардамы аябай эле жакшы. Азиза деген угарманыбыз сураптыр, ушу сизде жогоруда айтып өттүңүз окшойт. Качантан бери тренинг болуп жатасыз? Эмнеден улам ушул багытка келдиңиз? Же канча убакыттан бери тренинг болуп жүрөсүз дептир да. Жогоруда айтып өттүңүз окшойт, ушул өзүңүздүн ишиңизди алмаштырууга эч убакта кеч эмес, туурабы? Бир кесипти тандап алып, өмүр бою ошол кесипти аркалап жүргөндүн үзүрүн көргөндөр деле бар. Ал да жакшы, бирок жана айттыңыз, мен да кошулам, баягы ыңгайлуу аймактан чыгыш керек. Балким мен бүгүн азыр иштеп жаткан ушул кесибим, ушул иш ордум өтө эле ыңгайлуу. Мен ушул ордундан жылгым келбейт, көнүп да калгам. Бирок мындан чыксам, мени мындан да жакшы ийгиликтер күтүп тургандыр балким, туурабы? Мен ушул мааниде түшүндүм. Ошол сыяктуу адам ыңгайлуу аймактан өзү чыга билиш керек, үйрөнө билиш керек. Ушул нерсе дагы адамдын жашоосуна керек деп эсептейм. Туурабы? Сиз тренинг катары дагы, тренер катары дагы айтып өтсөңүз. Туура, туура. Мен КТРде иштеп жүргөнүмдө мага сунуш келди. Салык кызматтын, пресс кызматтын жетектеп бериңиз дегенчи. Ошол учурда мен аябай бир 2 айга чейин ойлонуп жүргөм да. Эми мен азыр КТРден кетип калсам кандай болот? Эмнелер күтүп турат? Ушунча жыл эмгектендим, 12 жыл эмгектендим. Эми кетсем кандай болот деп аябай ойлонуп, бир ыңгайлуу чекке кирип калгам да. Айлык маянасы аз болсо деле, жумушу жооптуу, түйшүктүү болсо деле, ошого туруштук берип, чыдап анан иштеп жүрө бергем да. Анан ойлонуп көрдүм, мейли мен азыр ыңгайлуу чектен чыгып көрөйүнчү, ыңгайлуу аймактан кандай болот экен деген сыяктуу өзүмдү сынап. Бирок ошол салык кызматына баргандан кийин менде аябай бир дагы бир ачылыштар болду да. Аябай жакшы. Материалдык жактан дагы, моралдык жактан дагы, үй бүлөмө дагы мындай жалпылап алып караганда аябай эле жакшы өсүш, прогресс болду. Аябай жакшы. Көптөгөн таланттарым ачылды. Өзүмө өзү баа берүү жогорулады деген сыяктуу. Ошол мен сиз аябай жана туура айттыңыз, ыңгайлуу аймактан чыгуу үчүн биз деген анча-мынча тобокелчилике барышыбыз керек, антпесек болбойт. Антпесек болбойт. Туура айтасыз, мен да кошулам албетте. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, эсиңиздерге салып өтөйүн. Бүгүн Ракурс уктуруусунун студияда коногу БН тренинг борборунун жетекчиси, негиздеген психолог Бурулкан Нуракова. Бурулкан, айтсаңыз, биз бүгүнкү уктуруунун жүрүшүндө бүгүн өтүүчү тренингдин темасы катары эле жана жаңырган 2017 жылга бир жылга максат коебузбу? Анын ичинде бир айга коебузбу? Же эртеңки бир күнүбүзгө максат коебузбу? Жана аны ишке ашырууну үйрөнүү максатында сиз менен баарлашып жатабыз. Жакшы сөз айттыңыз жогоруда. Эгерде ошол койгон максатыбыз ишке ашпай калган күндө эмне кылыш керек? Эгер ишке ашып жакшы 100% жемишин бергенде өзүңдү кантип баягы сыйлоо, өзүңдү канааттандыруу маселеси дагы өтө жакты мага. Мисал үчүн, эгерде ошол койгон максатыбыз, эртеңки күнгө койгон максатыбыз бир субъективдүү, объективдүү себептерден улам ишке ашпай калды дейли, же болбосо бир айга койгон, эмне кылыш керек ушундай учурда адам? Бүгүнкү өткөрүлө турган тренингде мына ушул максатты коюу жана ага жете билүүнүн алгоритми боюнча аябай жакшы программалар сунушталат. Бул тренингдин өзгөчөлүгү да мына ушунда болуп турат. Мен бүгүнкү катышкан тренингдер бүгүнкү катышуучуларына биринчи кезекте ошол 2017 жылды жаңы барак менен баштаңыздар деп мен сунуштар элем да. Мында биринчи деген биз максат коебуз. Алдыбызга бир максат коюшубуз керек. Кандай кылып максат коебуз? Мындай жатыңыздар, ойлонуңуздар, кыялданыңыздар. Кыял аркылуу максат пайда болот. Кыял аркылуу келет ал максат. Андан кийин максат пайда болгондон кийин аракеттер башталат да. Аракеттер, план түзөбүз, бүгүн канчада турабыз, кандай кылабыз, эмне кылабыз депчи. Ошол максатка жетүүнүн аракеттерин дагы биз акырындык менен башташыбыз керек да. Мен айтамын,
бир күндө эле бир китепти окуп бүткөрө албайсыңар, же бир күндө эле бир 40 мүнөт 50 мүнөт китеп окумаңыздар деймин. 2017 жылдын 1 январынан баштап эртең менен 2 мүнөт китеп окуңуздар, 2 мүнөт спорт менен алектениңиздер. Андан кийин 2 жума 5 мүнөт, андан кийин 3-чү жума 10 мүнөт, анан 1 айдан кийин 30 мүнөткө жеткириңиздер депчи. Ушинтип өзүбүз акырындык менен 21 күн ошол мисалы үчүн китеп окусак же спорт менен алектенсек, 22 күнү өзү эле биз баягы автомат катары кыймылдай баштайбыз да. Китеп окуйбуз, спорт менен алектенебиз деп. Анан план менен иштегенибиз аябай жакшы. Мен турмуш жашоомо план менен иштөөдү киргизгенден кийин да аябай жакшырды да. Аябай жакшы. Эртең менен турабыз, андан кийин бүт баары алдыда боло турган жумуштарыбызды кагаз бетине түшүрүп алышыбыз керек. Максатыбызды дагы кагаз бетине түшүргөн аябай жакшы. Кагаз бетине кандай түшүрөбүз? Мисалы үчүн мен жазамын. Радислав Гандапастын тренингине барып катыштым. Искак Пинтасевич менен онлайн режимде сабак алып жатам деп мен алдын ала эле кагаз бетине түшүрүп коем, боло элек нерсени болду деп. Анын негизинде анан мен аракеттерди жасай баштайм. Эгерде биз койгон максатыбыз ишке ашпай калса, анда биз деген кайгырбашыбыз керек. Мунун баары тажрыйба. Мен айтам, неудача болбойт, ийгиликсиздик болбойт, опыт болот. Мындай тажрыйба болот. Биздин ар бир кыймыл аракетибиз бул тажрыйба. Эртеңки биздин келечегибиз үчүн бул деген тажрыйба, анан ийгилик деп айтар элем да. Кайгырбашыбыз керек, кайрадан дагы мактап, бул болсо дагы болот деген сыяктуу ары көздөй биз деген кете беришибиз керек. Бул демек жаңылганыбыз, тажрыйбабыз деген сөз. Психолог Бурулкан Нуракованын кеңешин угуп жатасыз, урматтуу угарман. Менин кийинки сизге берилүүчү суроом ушу эне тилибизге туура мамиле кылуу дегенде, сиз ушу кыргыз тилиндеги машыктыруучу десем да болот. Сиз жогоруда айттыңыз, ушу спорт машыктыруучусу сыяктуу эле бул чечендик өнөргө дагы акырындап күнүнө кошуп атып анан ийгиликке жетишет турбайбы? Дароо эле 5000 аудиторияга чыгып кетем дегенди унутуш керек экен. Ошол сыяктуу ушул иштерди ишке ашырууда тилге, мейли эне тилибиз азыр кыргыз тили болуп атат, бирок ошентсе дагы орус тилинде сүйлөп атсаң орус тилине мамиле, же болбосо кыргыз тилине мамиле кандай болуш керек сиздин пикириңизде? Бул жерде жана айттыңыз, чечендик өнөр илими бул. Мени машыктырат да бул тренингдер, мени машыктырат. Спортто, мисалы үчүн спорт менен алектене турган болсоң, бул булчуңдарды машыктырабыз. Ал эми чечендик өнөр илиминдеги илими бул деген көбүнчө мени машыктырат. Мени машыктырышыбыз керек. Андан кийинки так сурооңуз бул жерде биздин өзүбүздүн эне тилибизге болгон биздин мамилебиз. Мен тренинг учурунда мындай айып салып коем да, эгерде кимде ким орус бир эле орус сөзүн кошуп сүйлөй турган болсо, анда айып деген сыяктуучу. Бул тренинг катышуучулары муну өздөрү сунуштап киргизгенде, биз сүйлөп жатканда тилибиз так болуш керек, жалаң кыргыз тилинде сүйлөйбүз депчи. Анан кээ бир учурларда азыр мен деле мында кошуп кетип атам, себеби дегенде айрым терминдер түшүнүксүз болуп калат да. Мисалы үчүн оратордук өнөр деп мен жаза турган болсом, чечендик өнөр деп жаза турган болсом, дагы бир башкача түшүнүктөрдү айтышат да. Ошонусу арындай кээде мен деген кыргыз тилине жазып тиги кашанын ичине деген орус тилинде мен түшүндүрмөсүн берип коем да. Демек сиздин ыкмаңыз абдан жакшы экен, баягы айып салуу менен дагы эне тилибизди таза сүйлөп ошого мамилебиз өзгөрөт экен. Бул дагы ошо келген кардарлардын өзүнүн сунушу болуп жатканы да мага абдан жакты. Тилекке каршы бизге бөлүнгөн убакыт дагы жыйынтыкталып жатат. Мен сизге эркин микрофон берейин, биз бул баарлашуубуз алгачкысы болсун, Манас радиосунун угармандары менен акыркысы болбосун. Мындан кийин дагы сиз жетишип жаткан ийгиликтерди Манас радиосунун угармандарына жеткирүүгө биз дагы кызыктарбыз. Сизге эркин микрофон. Рахмат. Жаңырган 2017 жылды биз деген жана мен сөзүмдү башында айтып өттүм, өзгөрүүдөн жана өнүгүүдөн баштайлы деп. Баарыбыз ошого кадам таштайлы.
Ал үчүн биздин ушул БН тренинг борбору тарабынан уюштурулган тренингдерге келиңиздер, катышыңыздар. Катышсаңыздар сиздер эч убакта өкүнбөйсүздөр деп ойлойм да. Сиздердин бул тренингдер сиздер баардык жашооңуздарды өзгөртүп жибербесе деле, кандай бир деңгээлде өзгөрткөнгө аябай жакшы салымын кошот деген мен ниеттемин. Абдан жакшы. Угарманыбыздын да суроосу экен, ушу сиздердин БН тренинг борбору Бишкекте кайсы даректе жайгашкан, байланышчу телефонду да айтып койсоңуз. БН тренинг борбору Москва жана Совет көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан, Үсөнбаев 52 көчөсү. Байланыш телефону 0773-46-20-00. Ушул телефон номерине чалып, толук маалыматтарды алсаңыздар болот. Дагы бир эскертип кетүүчү жагдай, эгерде сиздерди баягы ул тренинг кызыктыра турган болсо, өзүнчө бир топ тайпа уюштуруп, андан кийин бизге сунуш киргизсеңиздер, азыркы учурда мен акысыз дагы мастер-класс өткөрүп жатам. Ушул кызматыбыздан дагы пайдалансаңыздар болот. Абдан жакшы, рахмат. Анда сизге ыраазычылык билдиребиз. Убакыт бөлүп студияга келип, Манас радиосунун угармандарына кызыктуу маек куруп бердиңиз. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, ушуну менен бүгүнкү ракурс уктуруусун жыйынтыктайм. Бүгүн студияда конокто БН тренинг борборунун жетекчиси, негиздөөчүсү, психолог Бурулкан Нуракова болду. Мен сиздер менен келерки эфирге чейин сак саламатта туруңуздар деп кош айтышмакчымын. Ракурс. Манас радиосунун маалымат аналитика.